Ассалам алейкум, достор! Тесла Медиадан мен өткөн видеолорумда VIP 1 тарифин сатып алган болчумун. Азыркы учурда кандай болуп жатат, акча чыгарып атамбы, эмне кылып жатам, кандай, канча акча чыгарып атам, ошолорду көрсөтүп берейин деп жатам сиздерге отчет катары. Биз могул жердеги кнопканы басып, күнүнө сегиз задание аткарабыз, эгерде VIP тарифинде өтө турган болсокчу. Мына, «Моя задача» деген жерден, ушул жерден заданияларды күнүнө аткарабыз. Мынакей, менин аткарган заданияларым. Күнүнө сегиз задание келет. Мына, эсептейли, мына жерден баштап мына жерге чейин бүгүн задание келди. Так, эки, төрт, алты, сегиз задание келди. Ар бирине 0,62 цент доллардан төлөт. Бир күндө ушуну эле басып коебуз, болду, башка эч нерсе кылбайбыз. Так, могул жерде менюда турат. Азыркы учурда менде 52,52 доллар бар. Күнүмдүк доход азыркы учурда 12 доллар. Так, команданы көрсөтөйүн сиздерге. Командадан алдын команданы көрсөтө берейин, макул. Бул жерде үч реферальный линия менен иштейт командада. Биринчи линиядан, могул жерде биринчи линия, экинчи линия, үчүнчү линия болуп саналат. Так, мисалы, үчүнчү линияда азыркы учурда VIP 3 тарифине чейин сатып алгандар бар. VIP 3, VIP 2, VIP 1 тарифин сатып алып иштеп жатышат. Так, экинчи линиямда деле VIP 2 тарифтерин көп эле адамдар сатып алышты. Бул жерде өзү жаңыдан катталганда азыркы учурда 158 доллар бонус берип атат, 158 доллар бонус берип атат. Калган акчаны өзүбүз пополнение жасап, VIP тарифин сатып алышыбыз керек. VIP азыркы учурда VIP 1 316 доллар болуп атат. Жарымын салып, жарымын булар компания берет да. VIP 2 учурда 414 доллар. Бул тарифибиз 4 айга берилет бизге. Эгерде VIP 2 тарифин ала турган болсок, анда бизге күнүнө 16 задание келет да. Ошондо 16 заданиядан 1,53төн түшөт. Так, 1,53, 16 доллар и задание күнүнө 25 доллар өзүбүз таза киреше алабыз VIP 2 тарифинде да. Кечээ бир менин линиямда эмес, башка бир линиядан бир эжелер VIP 2 тарифин сатып алышты, эки эже. Күнүнө 25 доллардан чыкканда, элестетиңиз, 414 долларга ала турган болсок, 16-17 күндө өзүн актайт экен. Андан тышкары ушул реферальный ссылкасы бар, ссылка менен дагы иштесеңиздер болот, без реферал деле иштесеңиздер болот. Мисалы, ошо күнүмкү 25 доллар түшөт да, ошо 25 долларды чыгарып иштей бересиздер. Азыр болсо мен акча чыгарганымды көрсөтүп берейин. «Выполнил» деген жерде турат. Так, көңүл буруп караңыздар, мына жерде 05.06 болуп турат кечээ. Так, бүгүн уже 7си. Мурдагы күнү 69 доллар чыгарыптырмын, достор. Ошондо 3үндө 50 доллар, 1-июнь күнү 85 доллар, почти 85 доллар, анан 31-май күнү 65 доллар, 29-май күнү 52 доллар почти, 28-май күнү, 27-май, 20-май күндөрү ушул акчаларды чыгаргам. Анан биринчи катталгандагы чыгарган акчаларым бул жака, история сал өчүп кете берет окшойт менимче, бул жактан көрүнбөй атат. О, мына, 5-апрелде турат да. Мына жерде карасаңыздар, 5-апрелде 12,5 доллар, 7-апрелде 16, 8-апрелде ушундай чыгаргам да. Андан дагы ылдый өчүп кетиптир. Оплатить, оплата удачи, ушул жерде баардыгы болот. Мен мурдагы күнү 69. Почти 70 доллар чыгаргам. 2 доллар бар, бунун арасында ар биринде 2 доллар комиссия төлөйбүз. Азыр менде 52 доллар болсо, кабинетиме 50, нет, кошелегима 50 доллар түшөт да, 2 доллар комиссияга кармайт. «Вывод» деген жерди ушул жерден басып эле любой USDT TRC20 сеттеги адресибизге чыгара беребиз. Азыр мына жерде, мисалы, 69, 50, 84 деп турат. Ушуларды точно мен немеме, Бинансыма келип түшкөн же түшпөгөнүн көрсөтүп берейин сиздерге. Мына, 82, 48. Мынакей, 2 доллар комиссия деп атпаймынбы, 84, 48 болуп атат, а бул жака 82, 48 келип түштү. Андан кийин мына 63, 64, мына 65, 64, көрдүңүздөрбү, 2 доллар комиссияга кетти. Мына 49, 42 деген дагы, 49, 42 деп турат. Бул жерде ал мына 51, 42 деп турат, 29-майда экен. Бул жерде дагы мына 29-майда түшкөн, менин балансыма түшкөн акчалар. Андан кийин 29-майда, так, мисалы, мына 40, 19 деп турат, мына 42, 19 деп турат, 27-майда. Бул дагы мына 27-майда 40, 19 доллар келип түшкөн менин балансыма. Мына ушундай, достор, Тесла Медиадан ушундай иштеп жатам. Дагы бир кошумча жаңылык. Америкада ачылган Тесла Медиа компаниясынын Кыргызстандагы Бишкекте деп жатат. Алтын Коиндин офисине ушундай Тесла Медиа деп көрүнүшү бул. ачып алышыптыр кыргыздар эле. Балким, бул Тесла Медиа компаниясы спонсор болгондор. Бишкектеби, Оштобу, точно билбейм, ушундай офиси дагы бар экен.